Мурас Юнайтед футболдук клубуна жаңы оюнчулар келип кошулду. Алардын бири Эрнис Батырканов. Ал буга чейин Абдыш Ата футболдук клубунда ойноп келген. Оюндагы милдети чабуулчу. Алдыда команда үчүн жакшы оюндарды көрсөтөөрүн билдирди. Буга чейин Абдыш Ата клубунда ойноп келгем. Мураска кошулганыма канча, үч оюн ойнодум. Ошондо бир айга жетпей бул командадамын. Шарттар жакшы, шарттар жакшы. Өзүңүз көргөндөй, тренировочный полялар жакшы. Азыр бүгүнчү полуфиналга, кубоктун полуфиналына даярданып жатабыз. Ишенем, жакшы бир ийгиликтерге жетип, кубокту утканга аракет кылабыз. Жергиликтүү команда учурда машыгуусун Жалал Абад шаарындагы Барселона футбол академиясында өткөрүүдө. 22-июл Бишкектин Талант командасы менен беттешет. Мурас Юнайтед командасы атаандаш команда менен күч сынашууга толугу менен даяр. Команда, я считаю, готова к ответной игре. Мы заехали на 3 дня подготовки непосредственно сюда, в Джалалабад, на великолепную академию Барселоны. Работаем в штатном режиме. 22-июл саат 19:30да Курманбек стадионунда Жалал Абад шаарынын Мурас Юнайтед клубу менен Бишкектин Талант футболдук клубдары беттешет. Бул оюнга келген футбол күйөрмандарына уюштуруучулар тарабынан кызыктыруучу белектер даярдалган. Андыктан келип, жергиликтүү команданы колдоп кетүүгө чакырабыз. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, Регион.